сотко катышчу бул жогорку соттун өкүлү Сапиянова Маргарита Насаркановна. Келиңиз. Кыргыз Республикасынын жогорку соту Жаран Арипжанованын жана жоопкерчилиги чектелген коом Малаташ Голдтун өтүнүштөрүн карап чыгып, төмөнкүлөрдү билдирет. Кыргыз өтүнүштөр боюнча төмөнкүлөрдү билдирет. Кыргыз Республикасынын административдик процесстик кодексинин 271 беренесине ылайык кайтадан ачылган же жаңы жагдайлар боюнча сот актысын кайра кароо жөнүндө арыз сунуштама процесстин катышуучулары тарабынан биринчи инстанция боюнча кайра кароо үчүн кызмат кылган жагдайлар белгиленген күндөн тартып 3 айдын ичинде, бирок сот актысы мыйзамдуу күчүнө кирген күндөн тартып 3 жылдан кеч эмес мезгилде ишти караган сотко берилет. Административдик процесстик кодекс менен каралган кайтадан ачылган же жаңы жагдайлар боюнча сот актысын кайра кароо жөнүндө арыз сот актысы мыйзамдуу күчүнө кирген күндөн тартып 3 жылдан кеч эмес мезгилде берилери жөнүндө чектөө соттук коргонуу укугун ишке ашырууда укуктук карым-катнаштардын туруктуулугун камсыз кылуу максатында жана укукту кыянаттык менен пайдаланууга бөгөт коюучу чара катары киргизилген деп эсептейбиз. Административдик сот өндүрүшүнүн негизги принциптеринин бири объективдүү териштирүү принциби болуп саналат. Административдик процесстик кодекстин 12 беренесине ылайык сот процесстин катышуучуларынын түшүндүрүүлөрү, билдирүүлөрү жана сунуштамалары берилген далилдери жана иште болгон башка материалдар менен чектелбейт. Талаш-тартышты туура чечүү үчүн мааниси бар иш жүзүндөгү бардык жагдайларды иликтейт. Сот өзүнүн демилгеси боюнча өз алдынча же процесстин катышуучуларынын өтүнүштөрүнүн негизинде башка далилдерди да чогултат. Сот тараптардан кошумча маалыматтарды жана далилдерди берүүнү талап кыла алат. Административдик сот өндүрүшүнүн катышуучулары талаш-тартышка байланыштуу иш жүзүндөгү жагдайларды иликтөөдө жана далилдерди чогултууда сотко көмөк көрсөтүүгө милдеттүү. Мындан тышкары белгилей кетсек, Кыргыз Республикасынын граждандык кодекси мамлекеттик органдардын чечимдери алынып салынган учурда жапа чеккен жактардын укугун калыбына келтирүүгө багытталган ченемдерди камтыйт. Аталган кодекстин 15 статьясынын негизинде мамлекеттик органдардын, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдарынын же бул органдардын кызмат адамдарынын мыйзамсыз аракетсиздигинин, анын ичинде мамлекеттик орган, ошондой эле жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдары тарабынан мыйзамдарга ылайык келбеген актыны чыгаруунун кесепетинен гражданга же юридикалык жакка келтирилген зыяндын орду мыйзамдарда каралган учурларда мамлекет тарабынан толтурулууга жатат. Жогорудагылардын негизинде Кыргыз Республикасынын административдик процесстик кодексинин 271 беренесин каралууга тийиш болгон сот актысы мыйзамдуу күчүнө кирген тартып 3 жылдан кем эмес мезгилде ишти караган сотко берилет деген бөлүгүндө Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 20 беренесинин 5 бөлүгүнүн 8 пунктуна жана 40 беренесинин 1 бөлүгүнө карама каршы келбейт деген пикирде, Конституцияга жалпысынан карама каршы келбейт деген пикирди карманып, жогорку сот иштерди карап келген. Биз мыйзам колдонуучу, жогорку сот мыйзам колдонуучу орган катары аталган норманын конституциялыгына баа берүүнү Конституциялык палатанын ыктыярына калтырабыз.